Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар! Бүгүн 25-март 2022-жыл, Базар Курган шаары. Көрүп турганыңыздардай, эң жогорку курс ушул жерде экен, рубль 91ге көтөрүлүптүр. Ал эми айыл банкта болсо доллар 93,5, евро 103, рубль 90 тыйын, ал эми казак теңгеси 10 тыйын. Бул обмен валютта көрүп турганыңыздардай, 92,5 доллар, рубль 90, ал эми казак теңгеси көрүнбөптүр. Эки Сулайман банкты карасак, көрүп турганыңыздардай, 93 сом, евро 103, ал эми рубль 90 тыйынга. Оптовый банк, көрүп турганыңыздардай, доллар 93, евро 103, рубль 90 жана казак теңгеси 13 тыйын. Бакай банкты көрсөңүздөр, 92,5, евро 102,5, ал эми рубль 90 тыйын. Капитал банк 92 сом долларга, евро 102, ал эми рубль бул жерде 88 экен. РСК банкты көрсөк, бул жерде дагы рубль 90 тыйын, евро 103, ал эми доллар 93 сом 50 тыйындан. Финанс Кредит банк 92 доллар, 102 евро, ал эми рубль 90 тыйындан. Ал эми бул жерде болсо, көрүп турганыңыздардай, доллар 92,5, евро 105, рубль 90 тыйын. Каналга катталып, подписаться басып коюңуздар. Көрүшкөнчө аман болуңуздар. Ассаламу алейкум warahmatullahi wabarakatuh.